Саламатсыздар ба, Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү. Эгерде сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, подписация жананын жанындагы коңгуроону басып коюңуз. Ошондо сиз биздин берүүлөрдү алгачкылардан болуп көрө аласыздар. Бүгүнкү берүүбүздө кайрадан Анжелика. Жеке ишкер Марат Назарбеков борборубузда өткөн концерттердин биринде Анжеликага элдин алдында кучак толуу гүл берип, кайрадан талкууга жем таштады. Бул кадам эмнени билдирет? Үйлөнүү той жакындабы? Бардык суроолорго алдыдагы мүнөттөрдө жооп ала аласыздар. Москва шаарындагы мекендештер, сиздер үчүн чайхана Фрунзе 24 саат бою кызмат көрсөтөт. Кыргызстандын бардык улуттук тамактары жана калямдын бардык түрлөрү болгону 300 рубльдан. Келип эс алып кетиңиздер. Анжелика, ден соолугуң начарлап жатканын айттың эле. Баары жакшыбы? Адам оору эмнесе улам бир жери оору берет экен. Жок, мен оорубайм деп ооруну жеңсе болоорун билдим. Дарыгерлер ден соолугуңа байланыштуу тамак аштан чектеп коюшат го. Кудай ошондон сактасын. Адам баласы эмнеден ырахат алат? Жакшы сөздөн, мактоодон, сүйүүдөн, анан даамдуу тамактан. Мүмкүнчүлүк берилип жатканда өзүбүздү эч нерседен чектебей, бардык нерседен ырахат алып жашашыбыз керек. Ден соолугум жакшы, шүгүр. Өлкөбүздүн экемендүүлүк күнүндөгү ыйык микрофон окуясы тууралуу айтып берсең. Бул тема актуалдуулугун жогото элекпи? Жакында Бек Байкенин концертин алып барып жатканда Манас Алыкулов ыйык микрофон, ой ыйык сахна деп тамашалап өттү. Эл болсо күлүп алып, кайра мени аяп жатышат. 31 августта боло турган нерсе болду. Эл алдында жүргөндө кээде жаңылып калат экенсиң. Интервью бергенден качып, өзүн идеалдуу көрсөткүсү келгендер идеалдуу болуп жүрө беришсин. Эл алдында туура эмес көрүнгөндөн коркпогондор мынтип хайп болобуз. Эл мунун баарын атайын жасайсың, атайын пиар компания барбы деп сурашат. Кээ бирөө атайын хайп кылалы десе да окшошпой калып жатпайбы? Мен бир жаңылдым дегиче уудуу болуп кетем. Жаңылдым. Өлкөбүздүн эгемендүүлүккө жеткенине канча жыл болгонун билбегеним уят нерсе. Өзүм эгемендүүлүктүн майрамына карата жаңы эле ырдап бүтүп, толкунданып турганда тиги жигит микрофон сунуп калды. Ырчылардан куттуктоо алып жатканынан мен дагы элди куттуктайм деп тургам. Суроо берилип калды. Мен жаңылып калдым. Билген нерсеңди деле башканы ойлоп жатып туура эмес айтып койду экенсиң. Бул жерде эч кимди күнөөлөбөйм. Журналист жигит, азыр эки коюп салам деп тамашалады. Ошондо жиним келип кеткени чын. Анткени азыр эч бир эркектин тамашасын көтөрө турган абалда эмесмин. Мен да идеалдуу эмесмин. Мүнөзүм жөнөкөй эмес. Мага туура эмес тамашалап жаткан адамга ачуум келсе ачык эле айта алам. Бул окуядан өзүмө сабак алдым. Көрсө Анжелика эч качан жаңылбашы керек экен. Мүнөзүң тууралуу кеп болуп калды. Жылдыз белгиң боюнча эгиздерсиң. Эгиздерде ар түрдүү бет кап болушу мүмкүн. Сенин чыныгы мүнөзүң кандай? Бул тууралуу пикирге кошулбайм. Бир эле белгиде болуп, бирок меникине окшобогон мүнөздөгү адамдарды көп көрдүм. Мен өзүмдүн мүнөзүмдү билем. Ар дайым болгон нерсени бетке айтам. Бирөө мени ызалантып койсо, сөзсүз жооп кайтарам. Унчукпай кала албайм. Мен сүйлөшкөндү жакшы көрөм. Өзүмдү туура түшүндүргөнгө аракет кылам. Кептин угун азыркы тапта элдин бүйүрүн кызытып турган суроого бурала. Бек Борбиевдин концертинде айтылуу жеке ишкер Марат Назарбеков сахнага чыгып, сага кучак толуу гүл берди. Муну ачыкка чыгуу деп түшүнсө болобу? Эмнени ачыктоо? Мамилени. Биздин мамиле баштан эле ачык, түшүнүктүү. Эч качан Марат ким экен, мен аны тааныбайм деп айткан эмесмин. Тааныш экенибизге көп жылдын жүзү болду. Башында кызматташуу, достук мамиле болчу. Бүгүнкү күндө эл ойлогондой өтө жакын мамиле болбосо да, ортобузда мамиле бар. Жок деп айта албайм. Мен бойдок айым болгондуктан мырзадан гүл алганга укугум бар. Муну менен эч кимдин иши болбошу керек менимче. Бул окуя күтүүсүз болду. Концертте ырдап жатсам ал сахнага чыгып, гүл көтөрүп мага келе жатат. Көз айнегим жок болгондуктан алгач тааныбай калдым. Чочуп гүлдү алып, оюмду топтогуч эле ал сахнанын артына өтүп кетти. Дагы бир нерсе болуп кетеби деп ойлонуп кеттим. Шүгүр, эч нерсе деле болбоду. Эми гүл берип жатса, гүл алып жатам. Бул жерден бир кылмыш издөөнүн кереги жок. Буга чейин деле көп мырзалар мага гүл берип келишкен. Гүл алып келген көрмандарыңды көрүп жүрөбүз. Сен менен сүйүү романы бар деп эл оозунда кеп болуп жүргөн Марат мырза чыгып гүл бергени үчүн бул суроону узатып жатканым.
Эл оозунан өзүм тууралуу көп сөздөрдү угуп келем. Өзүм тууралуу акыркы ушак туулган күнүмдө ал менин колумду сурамак экен. Бирок сурабай коюп, мен ага таарынып чет өлкөгө кетип калыптырмын. Мындайларды укканда жашоодо дагы бир башка Анжелика барбы деп да коркуп кетем. Биз үйлөнүү тууралуу сүйлөшкөн эмеспиз. Балким азыр учуру келе электер. Балким биз даяр эместербиз. Мен азыр бирөөнү сүйүп калганга же күйөөнүн жоопкерчилигин алганга даяр эмесмин. Үйдө отуруп, ысык чайын берип, кийимин үтүктөп, өзүмдүн эркиндигимди чектөө азыр мен үчүн эмес. Турмушка чыксам, кыздарыма кандай мээрим төксөм, күйөөмө да төгүп, жоопкерчиликти мойнума алышым керек да. Ортодо кызганыштар, чектөөлөр башталат. 5-6 жыл тынбай иштеп, кыздарымдын келечегин түзүп, өзүмө ишенген айым болгум келет. Эркектен көз каранды болгум келбейт. Мараттын 3 баласы, менин 3 балам бар. Биз үй бүлө болуп жашаганды ойлогон жокпуз. Жөн эле чогуу жашоо да мүмкүн эмес, анткени ал чет мамлекетте. Мен Кыргызстанда жашайм. Дос катаргана кээде сейилдеп чыгып, тамактанып калышыбыз мүмкүн. Биздин мамилебизди жакшы билген адамдар аны эч качан менин колумду сурайт деп ойлошпойт. Убак сааты келгенде экөөбүз даяр болгондо балким. 10 жыл аралыгында кыздарым 22-23 жашка чыгып калышат экен. Ошондо деле өзүмдүн жашоомду курганга жетишем. Мейли ошол учурда деле сенин жаныңда бирөө болсун. Жаныңдагы адам Марат мырза болушу мүмкүнбү? Мен үчүн жанымда өтө жөнөкөй, адамгерчиликтүү, мага чектөө койбогон адам болушу керек. Мага кымбат болгон адамдарды сүйүшү керек. Мен кандай болсом, ошондой кабыл алышы кажет. Билбейм, азырынча мындай сапатка ээ мырзаны көрө элекмин. Демек Марат мырза мындай сапаттарга ээ эмес. Эртең жаңы клубим чыгат. Анда менин өзүм курактуу жигит менен кучакташкан кадрлар бар. Эгерде сиздин бучка такаган суроолоруңузда чындык болсо, мен ал клипке антип түшпөйт элем да. Ал адам чындап жанымда болсо, жакын мамиледе болсок, менин талабымдагы жогорку сапатка ээ болсо, бирөөгө колумду карматпайт эле. Башында хейтерлердин жемелең, азыр дээрлик жаман комментарий жок. Элдин пикирин өз убакта кантип өзгөртө алдың? Сыры деле жок, болгону ачык сүйлөп, өзүмдү эркин алып жүрүп, анан чоң сабыр менен элдин пикирин өзгөртө алдым деп ойлойм. Ар бир хейтер менен жолукканга даярмын. Балким ал чындыкты айтып жаткандыр. Анан жеке баракчама көп эмгек жумшайм. Башка бирөө болсо, хейтерлер жабалактап кеткенде тагдырына таарынып, сынып, баракчасына кирбей коймок. Мен анткен жокмун. Көрөрмандарымды жашоомдун ар бир бүктөмү менен ачык тааныштырдым. Инстадүйнө жаман кайненеде эле жаман көрө берет. Ага ачык болуп, жакшы мамиле жасап, даамдуу тамак жасап берип, айтканын угуп, кабагың ачык болсоң, бир күнү болбосо экинчи күнү ээрейт. Ошентип жакшы көрүп калат. Кээде эркектер эле жаман комментарий жазбаса, азыр айымдар толугу менен мени колдойт. Балким мен биринчи иретте эне болгонум үчүн балдарым деп чимирилип жүргөнүмдү баалашат болушу керек. Кызың айыманын сеникиндей харизмасы бар экен. Жылдыз болоруна көзүң жетеби? Чыгармачылыкта бир гана талант, келбет, жүз эмес, көкүрөктө күчтүү мүнөз керек. Боргон, чапкын, шамалга туруштук бере ала турган өжөрлүк керек. Менде ошол өжөрлүк бар, бирок айымадан ошол өжөрлүктү көрө албай жатам. Таланты, жүзү, келбети, харизмасы бар, бирок сахнанын энергиясына, негативине чыдай алабы деп ойлойм. Өтө назик, боорукер жан, сыноого сынып калабы деп аярлайм. Бирок экинчи кызым Элимада мендеги өжөрлүк бар. Эч нерседен коркпойт. Көкүрөгүндө күчтүү духу бар. Мектепте баарын сүйдүрүп алган. Элдин баары менен жакшы мамиледе. Аны сүйбөй койгонго мүмкүн эмес. Себеби өзгөчө кыз. Мындай болуп төрүлүш керек. Айыма болсо сүрөткө көп түшкүсү келбейт. Камерага иштегиси келбейт. Балким жаш курагы ошондой болуп жатабы билбейм. Мен өзүңө жакса бул нерсени жаса, жакпаса жасабай эле кой деп айтам. Жакында бир сонун белек алдык. Тагдыры оорур деп айтсам болот. Марқум ырчы Роза Дилханова менен кызы Ралиянын эне жүрөгү деген ырын кызым экөөбүз дуэт кылып ырдап чыкканы жатабыз. Мен бул ырдын фанатымын. Канча ырдасам да ыйлай берем. Таасирдүү. Клипте тарттырайын деп жатам. Азырынча кызым экөөбүздүн жакынкы планыбыз ошол. Андан ары кандай болот билбейм. Жогорудагы маалыматтар Анжеликанын SuperKG сайтына берген маегинин негизинде даярдалды. Көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Өз ой пикириңизди комментарийге калтырууну унутпаңыздар.